Ушинтип жалпы 20 машинаны ушу Нарын облусуна берип атабыз. Так, ушуну, урматтуу ушу Нарын облустук президенттин өкүлү, ушуну жакшылап өзүңүз контролдоңуз, макулбу? Жакшылап өз ордуна пайдалангыла. Анан машинаны берди деп эле жанагы аяка чапкылап, бияка чапкылап, эртең анан кийин эрежелерди бузуп же болбосо, кудай сактасын, кудай тооба кылдым, эми водительдер минет да муну, туурабы, шопурлар минет да, арак барак ичип алышып, дагы бир нерсе болуп жүрүшпөсүн. Булар жаңы машиналар, баардыгы жапжаңы, бир дагы бир эме жүрбөгөн машиналар, таптаза жаңы машиналар, макулбу? Эгерде могу ГКНБдан ким бар Нарын облусу боюнча? Шабдан Турсунакунов. Иә. Баарынан распискаларды алып коюш керек. Жарайт. Макулбу? Жарайт. Эгерде бир нерсе болсо, башы менен жооп берем дей турган. Жарайт. Жөн эле берип эле койбойбуз. Муга сиз бергенибизди силер жооп бергиле экен, макулбу? Элге кызмат кылсын деп атабыз, элге кызмат кылсын деп атабыз. Жетекчилер, пожалуйста, жакшылап караңыздар. Сиз мына жетекчи облус боюнча, сиз мына оорукананын жетекчилери, естественно, Каныбек Моңолдорович дагы ал дагы өзү көз салып, силер менен байланышып, ушулар эмне болуп атат деп карап турат.